Ассаламу алейкум, урматтуу Ысык-Көл областынын тургундары, жакшы аман турасыздарбы? Мен азыр учурда Ысык-Көл областтык мамлекеттик администрациясынын жыйындар залынан сиздерге кайрылып отурам. Ушу бияка келгенибиздин бирден бир себеби, ушу өзүбүзгө жүктөлгөн иштин негизинде келдик. Ошол президентибизге караштуу антикоррупциялык ишкерлик кеңештин өнөктөшү башкы элдик көзөмөл коомдук уюмунун областтык координатору катары иш алып барып келебиз. Бизге ошол жергиликтүү бийлик, билим берүү тармагы жүктөлгөн. Ошол тиешелүү тармактар менен бирге иш алып барып, ошол эл арасында бир пайда болгон көйгөйлөрдү чечилишине, тактап айтканда, бир коррупциялык ишкердин алдын алуу, ушундай иштерди жүргүзүп келебиз да. Андыктан азыр мына бүгүн келип ошо область жетекчисине дагы кезигип чыктым. Андан тышкары ошол областтык администрация жетекчиси менен дагы тыгыз байланыш иш алып барып келебиз. Мына ушу мен негизи кайрылаарын дегеним, ушул карапайым эл менен бийлик ортосунда көпүрө болуш. Мына жобосунун көрөгөчтүгүнөн ушу карапайым элдин арасынан дагы ошол коомдук активисттерди чогултуп, ушундай коомдук бирикмелер менен иш алып барып атат. Ага ыраазычылык. Анткени элдин арасынан чыныгы бааны эл берет эмеспи. Андыктан ошол биз толук кандуу бир маалыматтарды алып, ошону бийликке жеткизип келебиз. Биздин байланыш номуру 505 28 12 76. Андан тышкары ошол баардык райондордо биздин координаторлорубуз бар, мүчөлөрүбүз бар. Алар менен да тыгыз иш алып барсаңыздар болот. Анан биз 3 ай сайын, азыр область жетекчисине дагы сунуш берип атам, ушу 3 ай сайын ушул жерде бир район жетекчилери менен, айыл өкмөт жетекчилери менен бир аз отурум уюштуруп, ошол жерден бир чечүүчү маселелердин баарын чечкенге аракет кылалы. Эгерде бияктан чечилбей турган болсо, жогорку бийликке, ошол антикоррупция ишкерлик кеңештин башкы катчысы Нурипа Алиевна аркылуу ошол жобузга жеткизгенге да бизде мүмкүнчүлүк бар. Атайын мына биздин иш планда ал каралган. Андыктан мындай айтканда, бир ишенимдүү түрдө бизге кайрылсаңыздар, ушул жер жерлердеги көйгөйлөрдү чечишине толук кандуу бир жардам бере алабыз, туугандар. Ушул биздин байланыш номер менен байланышыңыздар. Андыктан ушу баардык бийлик өкүлдөрүнө, жергиликтүү бийлик, баардык элге кызмат кылып аткан мамлекеттик кызматкерлердин иштерине ийгилик каалап кетмекчибиз. Сиздер менен дагы буюрса көрүшүп, амандашып, ушул толугу менен сиздерге маалымат берип турабыз. Башкы элдик көзөмөл коомдук уюмунун Ысык-Көл областтык координатору Орозкожоев Жыргалбек.